Assalamu alaikum, urmattuu Tezkhabar kanalının körüşçüleri, urmattuu mekendeşler, kadırman kırgızstandıktar, karasuuluktar, amansızlar mı? Tezkhabar kanalı bugün 2019 yılın 29 yanvarda Karasu şaharındağı 105-ci seriyadağı köp qavatlı üydön satıla turgan 2 bölmölü Euro remont batir boyunca malumat bereli dep Karasu'nun Araşan mikro rayonuna keldik. Bu Araşan'dağı sentraldık köçö. Azır batir eesi meni sırtka çıkıp meyman dost Ravşan ağabız bizdi kütüp aldı. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. İşleriniz yakşı baka? Asta asta. Sekin, asta asta. Sekin sekin. Azamatsız baka. Buna uşulu yüken de. Ova. Köp batır barken ha bu zerde. Ova. Uzunluğu uzun, çoğunluğu çoğun. 105. seriyadağı köp kovatlı yüken. Kança yıldan beri bu zerde yaşayız? Biz ama 8-9 yıl oldu. 8-9 yıldan beri. Ova. Kvartiran emne üçün sat otas? Get otas. Başka caka? Ova. Çünüktü. Başka caka ket otkandığı üçün bu zerdeki batırdı satıp jatatıken. Emi aytsanız, bu yerge Araşan'dağı siz yaşavatkan üyge emneler jakın jaygaşkan. Misalı, mına bul jakta aytalı. Meçit bar ekendigin men körüp turam. Dagı bul jakta emneler bar? Magazindar bar. Aha. Kamoktar bar. Kamok. Aptekalar bar. Aha. Eki stalovoysu bar. Aha. Bazarçıgı bar. Bazarçık bar. Gos registrde uşul jakta bolu? Oo, bakta 7 minut, 6 minut. 6 minut, 7 minut. Oşol yerden 10'ga burulup barsa bolot. Oo. Demek düşünüktü. Bul jakta mektep, sadikler bar mı? Oo da. Bar. Daha 2 minut, 3 minut. Abdan jakşı. Emi biz uşul köçönün jokoru tarafını karaylı. Uşul jol menen tüz bartır, solga burulup tüz barsanızlar. Karasu'dagı sentraldık oorukanaga barsanızlar bolot. Taktav aytkanda oştoon Karasu'dan oştoon kele jatıp Karasu'ga kirgen jerge barsa bolot. Oo. Bul jak ошол жерге канча мүнөттө жетсе болот? Биз жөн эле барсак кыз менен эми айланып 10 мүнөттө барабыз. 10 мүнөттө. Центр. Машина менен? Жок, жөн эле. Машина менен 5 мүнөттө барып калабыз. Демек 1 километрге жакын. 950 метр эсептедим. 950 метр. Оо. Так. Эми баштайлы. Бул жерге унаа менен каяк менен кирет? Бул жагы менен киреби? Двор. Эки жактан кирсе. Эки жактан кирсе болот. Биз азыр оң жактан кирели. Кайсы подъездде жайгашкан? Оң жактан эсе. Биринчи этаж. Биринчи этаж. Мынал жакта. Биринчи подъезд, экинчи этаж. Анда жүрүңүз, көрөлү. Бул жерден кайсы айнек сиздики? Мына аква турат мына. Мына болбу? Кирпич, э? Ооба, кирпич. Түшүнүктүү. Баня бар баякта дагы. Баня жогору жактабы? Больница жакта. 2 минут мына баякта баня. Баня бар экен бул жакта. Аны да эске алып коюңуздар. Мына ушул, мына көчө тараптан караганда экинчи кабат экен, балкондон кирпич менен нуруп коюптур. Ошол батири сатууга коюлуп жатат. Жана бак бар деп атап алыңыз. Ал боюнча айтып коёюн. Биринчи этажда турат. Кайсы? Мына бул 2 тонна 800 литр, ооба. Бул бочканы ушул жерге орноткон. Ооба, контейнер, суу ичсе болот. Азыр суу бар бул жерде. Ооба. Как положено? 2 тонна атабы, 3 тонна? 3 тоннага жакын, 2 тонна 800. 2 тонна. Насос менен чыгабы экинчи жактан? Ооба, насос менен чыгат. Сууну постоянно толтуруп коёбуз, керек учурда алып чыгарат. Ооба. Негизи бул жерде суу кандай? Ар күнү постоянно үзгүлтүксүз күндө бир чыгат. 2 күндө бир. Ооба, сөзсүз кечинде саат 5-ти 6-да баштайт, анан саат 10-го чейин суу чыгат. Ага чейин бакты толтуруп коёт экенсиз. Ооба. Биз ушул үйдүн сол жак тарабы менен кирдик. Мына ушул биринчи кабатта жайгашкан батир экен. Эми үйдүн алдын караңыздар. Бул жерде негизи оң жакты эсептей турган болсок, бул жерде бир үй бар экен. 105-ci серия, анын маңдайында дагы бирөө бар. Оо, наркы чекеде дагы бирөө бар. Ал эми бул Арашандагы канчанчы номурдагы үй эле? 2-чи. 2-чи номурдагы көп кабаттуу үй. Оо, пластик сиздики да? Ооба, муну кондиционер турган. Кондиционер да сиздики? Ооба. Демек түшүнүктүү. Азыр биз 2-чи кабатта жолугушабыз. Анан мен оң жакты карап айтып коёюн. Оо, мына гранча турат, анын ар жагы Өзбекстан да, э? Ооба. Өзбекстанды карап турса болот экен. Эң негизгиси бул жерде стоянка да бар экен, парковкага, унааларга орундуктар кеңири. Анан детская площадка бар экендигин көрүп коюңуздар. Балдарыңыздар үйлөрдүн алдына чыгып кеңири ойногонго орундук бар экен. Биз подъезд менен жогору чыгып келе жатабыз. Подъезди ремонт кылып турусуздар да, э? Ооба. Кошуналар топтолуп, акча топтоп. Ооба. Мына ушул батирби? Ооба. Ачык бешигиңиз? Ачык. Анда кирели. Бисмилла рахман рахим. Кирдик.
Анда көрсөтүүнү баштайлы, Равшан ака. Бул квартираңыздын метр квадраты канча? 52 метр. 52 метр квадрат. Биз турган жер негизи прихожка. Мына ушул эшик менен кирдик. Эгерде ушул жерден киргенде эле сразу байкайсыздар. Квартиранын ремонту действительно жакшы экендигин сразу байкап турасыздар. Эгерде ушул жерден прихожкадан кирип эле сол жака бурулуп карасаңыздар, үстү эмне? Үстү шкаф. Шкаф, подоконник. Дополнительный трансформатор турат, көптө чоң кылып кылып берет. 6 киловаттка. Трансформатор турат. Ооба. Ал калап ошол бойдон? Ооба, ооба. Ким алса? Ооба. Абдан жакшы, анын астында мына шкаф турат экен. Бул шкаф дагы калышы мүмкүн. Биз башынан сүйлөшүп алалычы, Рошан ака. Сиз баасын эң акырында айтасыз да. Мебелди кошкондо өзүнчө бир сена, мебелди кошпогондо өзүнчө бир сенаны айтасызбы же? Бул эле тандай баса, мебель менен эми 17 суроо атабыз. Мебель менен. Түшүнүктүү. Анда эң акырында дагы бир суроо берем, жооп бересиз. Түшүнүктүү. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Сол жактагы биринчи эшиктен кире турган болсок, бул жер дараткан экен. Ремонту жакшы. Вытяжка иштеп атыптыр. Ооба. Ремонту жакшы экен, караңыздар. Мына бул жер дараткана. Эгерде сиздер прихожкадан дараткананын жаны менен түз кирсеңиздер, бул жакта кухня экен. Кухняны сразу эле көрүп турасыздар, ремонту жакшы экен. Обойлор мына кухонный маанайды тартуулап турган моюшу обойлор экен. Ысык суу, муздак суу бар. Ооба. Мойканын жанында кафелдениптир, э? Ооба. Бул жерде чай ичүүчү орундук да бар экен, көрүп турасыздар. Мебель, бул мебель да калышы мүмкүн. Андан ары өтө турган болсок, кухнянын балкону бар экен. Бул балкону дагы кухня катары иштетилип жатат. Оң жагын карасаңыздар, бул жерге атайын кухонный мебель коюлуптур. Ал эми сол жакты карасаңыздар, бүт дубал кафелденген, электрический, газ печкалары. Жанагы сыртта турган бактан ушул насос тартып алат турбайбы, э? Ооба. Сууну. Ооба. Үзгүлтүксүз сууну берип турат. Ооба, постоянно суусу иштеп турмун. Мына. Болду. Көрдүк, ишендик. Насос иштеп турат. Эгерде сиздер кухнядан оң жакты бурулуп карасаңыздар, бул жакта дагы кухонный мебелдер турат. Эми Равшан ака айтыңыз. Мына жерде холодильник турат, микроволновка турат, анан газовый печка турат. Ооба. Булар калабы же алып кетесизби? Жок, алып кетебиз да. Алып кетесиз, э? Ооба. Калган мына мебелдер кала берет. Мебель калат. Мебель кала берет. Демек түшүнүктүү. Сиздер кухняны көрдүңүздөр. Эми биз артка кайтабыз. Бул жер прихожка, коридор. Бул жерде дагы прихожкада бир мебель бар экен, кийим илүүчү, бут кийимдерди коюучу орундуктар экен. Көрүп турасыздар. Эгерде оң жака бурулуп карай турган болсок, негизи коридор дагы чоң экен. Оң жака бурулуп кире турган болсок, бул жакты зал. Ал эми түз кире турган болсок, бул жакта душ, ванна, полдон баштап потолокко чейин жакшынакай болгон ачык түстөгү кафель жабыштырылыптыр. Потолок, плафон коюлуптур. Армстронг каражаттары менен жасалган. Арестонубуз канча литр болду эми? 50 литр экен, э? 50 литр. Ысык суу, муздак суу постоянный болот. Ооба. Түшүнүктүү. Эми сыртта сизде запас сууңуз бар экен, абдан жакшы. Кир жуучу LG алып кетесизби, калабы? Эми сүйлөшөбүз анын акчасын. Түшүнүктүү. Биз сол жака бурулуп кирип бара жатабыз. Бул жер спальный детский бөлмө. Ооба. Караңыздар, өтө сонун жасалыптыр. Ремонт мындайча айтканда, азыркы жаштардын тили менен айтканда, ремонту зынк экен. Көчө тарабында пластик терезелер коюлган. Обойлорун караңыздар. Балдардын вкусундагы обойлор. Терезе мына көрүп турасыздар. Терезени мен ачып дагы жанагы биз видеону биринчи баштаган жерди көрсөтүп коеюн. Мына Арашандагы централдык көчө. Көчөнү бүт көрүп байкап турсаңыздар болот экен. Бул жерде дагы бурчта караңыздар, өзүнчө буюмтайындарды, сувенирлерди коюп койгонго полкалар бар экен. Бул детский мебель. Алып кетесизби? Ооба, кызымдыкы эми. Кызыңыздыкыны эми алып кетесиз. Ооба, ооба. Так, эми отопление маселеси. Карасууда негизи центральный отопление жок. Жок. Печка менен жылытылат, электрический. Ооба, Карасуу боюнча жок, центральный отопление иштебейт. Түшүнүктүү. Мына полду караңыздар. Кадимки линоним жылуу утеплитетилген. Бул жагындагы жакшылап карап маани берип коюңуздар. Потолок. Бул кандай каражат? Армстронгко окшош экен. Люстра бар.
Өзүнчө бир башкача каражаттар экен. Телевизорду да алып кетсеңиз керек, э? Сүйлөшө алмайм. Сүйлөшөсүз. Демек түшүнүк. Кабельный телевидение. Кабельный телевидение. Үйдө интернет бар. Үзгөртүрсүз. Ха, модем турат мына. Ооба, Wi-Fi. Wi-Fi бар экен. Кабелдик телеканал, кайсы кабелдик телеканал? Зор ТВ. Зор ТВ. Демек түшүнүктүү. Сиздер детский бөлмөнү дагы көрүп чыктыңыздар. Мен зерикпестен, эринбестен көрсөтүп жатам. Залга кирип бара жатабыз. Бул жер зал, мейманкана. Кеңдиги кең, чоңдугу чоң экен. 105-чи сериядагы көп кабаттуу үйдүн 2 бөлмөлүү батиринин залы мына ушундай болот. Туурасы 3,5 метр, ал эми узундугу 6 метр. Кондиционер иштейт. Ооба, зималетта. Сизде өзү батириңизде канча кондиционер бар? Бир эле? Жок, бир эле. Бир эле залга коюлган, э? Бул жакта дагы терезе пластик. Ооба. Түшүнүктүү. Обойлорун караңыздар. Мына жакшынакай болгон кымбат баалуу моюш обойлор коюлуптур. Көрүп турасыздар. Эгерде оң жакты бурулуп карай турган болсоңуздар, бул жерде мына гарнитур стенка бар экен. Бул дагы калышы мүмкүн. Равшан ака менен сүйлөшүп көрүңүздөр. Эгерде жакшылап сүйлөшө алып, келише алсаңыздар, анда бардык нерсе бул жерде техникадан сырткары көп нерсе калышы толук мүмкүн. Бул мебель дагы калышы мүмкүн. Ооба, диван кровать. Диван кровать. Жаңы эле. Түшүнүктүү. Бул бөлмөнүн потологун караңыздар. Бул эмне деген каражат болду экен, э? Же пластик эмес, же армстронг эмес. Кыскасы элде жок нерсе экен. Муну каяктан таап алгансыз? Россиядан алып келгенсизби, Италиядан алып келгенсизби? Кыскасы жакшы каражат менен жасаптырсыз. Люстра бар экен. Мына сапаттуу, жакшы гүлдүү люстра экен. Менимче бул жакта балкон бар, э? Ооба. Залдын балконуна чыгып бара жатабыз. Балкондогу орундук ремонту жакшы экен. Сыртын да көрдүңүздөр, пластик менен жасалыптыр. Аквапласт беле? Алюминий пласт. Алюминий пласт. Түшүнүктүү. Балкондо дагы орундук кеңир экен. Караңыздар, каалагандай пайдалансаңыздар болот. Сиздер Карасуудагы 2 бөлмөлүү батирди толук көрүп чыктыңыздар. Ремонту өтө жакшы экен. Сразу эле кирип жашай берсе боло турган экен. Документтери кандай экен? Жайында оформлять этип. Сразу оформлять этип бересиз. Арашандагы 2 бөлмөлүү батир болуп жатат. 105-чи серия. Ооба. 2-чи дом 24-чү квартира болду, а? Эми баасын айтыңыз. Бардык шарт бар экен үйүңүздө. Канча дейсиз? Мебелдери менен болсо 17 000 сорап атабыз. 17 000 долларга мебели менен бересиз. Ооба. Только холодильник, печка, аппаратура кетет. Аппаратураларды гана, техниканы алып чыгып кетет экен, калган мебелдер калат. Эгерде мебелдерди алып чыгып кете бер, мен өзүмдүн мебелимди алып кирип коюп алам десе, анда канча дейсиз? 15 000. 15 000 доллар. Демек, мебелдериңиз өзүнчө почти 2 000 долларлык мебель бар экен, да? Ну, почти, бияқта бажок заказга кылынган да. Бүт заказга кылган. Бирок подсвет экен. Мебелдердин сапаты да жакшы экен. Эгерде мебели менен алсаңыздар, анда 17 000 доллар. Эмеректери жок, пустой алсаңыздар, анда 15 000 доллар. Кеми болобу? Ооба. Кыргызча кылып кичине түшүп бересиз, э? Ооба да, конечно. Анда жакшы. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0755-01-44-01 0773-398-262 Ошка номер да бар. 0708-11-71-10 Равшан акабыздын телефону постоянно иштейт. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Эгерде Карасуунун тургуну катары Карасуулук болуп, Карасууда бизнес жасап, ушул жерде жашайбыз десеңиздер, анда ушул батирди биз сиздерге сунуштайбыз. Биз кайталы. Эгерде тез кабарды издеп жаткан болсоңуздар 0558-86-00-11 номерлерине чалсаңыздар болот. Биз кайттык. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.